Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыз бардактуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү. Эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нурпейил Ашур кызы тааныштырам. Ош шаарында 33 жаштагы 3 балалуу келин балдары менен иске уланып каза болду. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Окуядан келин менен кошо анын 10 жаштагы уулу, 9 жаштагы кызы жана 4 жаштагы уулу каза болду. Кырсык 10 январь күнү кечинде болгон. Келиндин жолдошу ал күнү жумушунда болгон. Милициянын маалыматына таянсак, ал 11 январь күнү үйүнүн эшиги бек болгондуктан талкалап кирип, үй бүлөсүнүн каза болуп калганын көргөн. Баткендин тургуну көчөдө сабалып көз жумду. Уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү мыкаачылык менен сабалып, бирөө каза тапты. Ош шаардык милициясынын маалыматында окуя Ош шаарында болгон. Каза болгон жаран Баткен облусунун 1993 жылы туулган тургуну экени маалымдалды. Буга чейин социалдык тармактарда топтошкон кишилердин бири-бирин аеосу сабап жаткан видеосу тараган. Маалыматка ылайык, окуядан жабыркаган дагы бир жаран оорукананын кайра жандандыруу бөлүмүндө жатат. Окуя 12 январь күнү болгон. Баткенде 2500 тургунга гуманитардык жардам берилүүдө. 12-14 январь күндөрү Лейлек районунун Кулунду жана Жаңы Жер айылдарынын жабыр тарткан тургундарына гуманитардык жардам көрсөтүлүүдө. Бул иш-аракет Эл аралык миграция уюму Бириккен Улуттар уюмунун өзгөчө кырдаалдарга чара көрүү координациялык тобунун алкагында Өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргеликте жасалууда. Күндүн суутушу менен Баткенде жабыр тарткан үй бүлөлөргө колдоо көрсөтүү максатында Эл аралык миграция уюму Бириккен Улуттар уюмунун өзгөчө кырдаалдарга каршы күрөшүү боюнча Борбордук фондунун жана Германия өкмөтүнүн каржылык колдоосу менен жабыр тарткандарга гуманитардык жардам өткөн жылдын декабрь айынан бери берилүүдө. Учурда 1800 тургунга тиричилик техникасы, ашкана комплекти, төшөнчүлөр, керебеттер, кийим-кече жана бут кийимдер берилди. Жалпысынан 2542 баткендиктерге жардам көрсөтүлүүсү күтүлүүдө. Баткенде ишкерлерге 1 миллион сомго чейин грант алуу мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Баткенде Generation аймак экинчи агымынын финалисттери үчүн билим берүү акселерация кече 12 январда башталды. 57 бизнес долбоорунун авторлору бизнесин өнүктүрүү үчүн грант утуп алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуу алдында турат. 15 январда комиссия гранттарды бөлүштүрүү боюнча чечим кабыл алат. Бизнес долбоорлордун сынагы Россия Федерациясы каржылаган Бириккен Улуттар уюмунун өнүктүрүү программасы Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарында COVID-19 залалдуу кесепеттеринен социалдык экономикалык калыбына келтирүү долбоорунун алкагында өткөрүлүүдө. Катышуучулар 120 миң сомдон 1 миллион сомго чейин гранттык каражаттарды ала алат. Катышуучулар 18-ден 35 жаштагы жаңы баштаган же учурда иштеп жаткан кошумча каржылоого муктаж ишкерлер. Алар активдүү бизнес же турмушка жарамдуу бизнес идеясы бар, бирок аны өнүктүрүү үчүн билим жана каржылык ресурстары жетишпей жаткан жарандар. Алдыда катышуучулар ишкердик жана финансылык менеджмент боюнча онлайн тренингтерден өтүшөт. Бизнес долбоорун жыйынтыкташат жана аларды презентациялашат. 120 миң сомдон 1 миллион сомго чейин гранттык каражаттарды ала алышат. Тажрыйбалуу бизнесмендерден жана финансисттерден бүткүл кызматташуу бою консультациялык колдоо алышат. Аскар Акаевке коюлган кылмыш иши токтотулду. Башкы прокуратуранын басма сөз кызматы маалымдагандай, Кыргызстандын туңгуч президенти Аскар Акаевке козголгон кылмыш иши токтотулду. Маалыматта Акаевди кылмыш жоопкерчилигине тартуунун мөөнөтү өтүп кеткендигине байланыштуу иш токтотулду деп белгиленет. Козголгон кылмыш ишинин алкагында Акаевге кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, 1992 жылы Камека компаниясы менен башкы келишим түзүү жана 2003 жылы Кумтөр долбоорунун реструктуризациялоо эпизоддоруна шалаакылык көрсөтүү беренелери боюнча айып тагылган.
Аскар Акаев 2005 жылдын 24 мартындагы жоо газынын төңкөрүшүнөн кийин чет өлкөгө чыгып кеткен. 2021 жылдын август айында Кыргызстанга биринчи жолу келип сурак берген. Күндүн маанилүү учурлары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз.